Бирок жок, эр жигит атка мингенден аттан түшпөш керек. Это раз. Биринчиден, экинчиден, мына канча жерде митингде болбоюн, менчи, капа болбоңуздар, туугандар. Болбогон күнүмдүк оокаттын тагдыры үчүн, акча үчүн энебизди, жерибизди сатып келатабыз. Өзүңүздөр ойлонуңуздар. Мына мен бир эле нерсени айтып кетейин: ар бир айыл өкмөткө барыңыздар, миңдеген арыз жатат чек алыш үчүн. Кимиңиздер алдыңыздар акыркы 5 жылдын ичинде, мен чек алдым деп айтыңыздарчы? Айта албайсыздар, потому что аны министриң, депутатың, начальник милицияң, начальник ГАИң сатып алып койгон жерлерди. 10 жылдан кийин кимиң бересиң балаңа чекти алып, кимиң үй саласың? Сала албайсың, потому что баардыгы сатылып кеткен. Канча мен айтпайын, айтат го, айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман деп. Мен макул эмесмин Сооронбай Жээнбеков, Алмазбек Атамбаевка. Эң биринчиден, лодур, касамкор, алкаш адам Кыргызстанды управлять этип атат. Мен коркпойм. Былтыр барсам, камап койду. 68 000 доллар берип чыктым мен. 68 000, 3 ай жаттым. 68 000 доллар бердим. Прокуратурага бардым, сотко бардым. Соттордун эшиктеринин алдында айттым: «Урматтуу төрага сот, – дедим, – караңыз, мамлекетибиз оңдолсо, – дедим, – ушу сотубуз, сот зданиясы жакшы болмок го», – десем, «Бизге эмне, – дейт, – биз айлык алып атабыз», – дейт. ГКНБга бардым, сегиз жолу Бишкекке ГКНБга бардым. Мага 233-, 234-, 297-, 299-статьяны коюп койгон, террорист деп, элди күттөгөн деп. Мен чөнтөгүмдөн пул берип элди күттөгөн эмесмин. Мен элди бастап айылдан алып келген эмесмин. Биз кайда баратабыз? Биз Кыргызстан, мен мындай эле элестетем да, Кыргызстанды мафия болуп кармап калган да, мафия. Мен биринчиден мафияны жок кылыш үчүн мынабу Ата Журт, Ата Мекен, Ак Шумкар деген партиялар жок кылыш керек. Бүт атка минерлер, байлар отуруп алган, байлар отуруп алган. Ошолорду кан сыйдырыш керек. Капа болбогула, мен дүйнөмдөн, семьямдан ажырадым, ден соолугумдан ажырадым. Мен азыр 400 000 сом карызым бар Москва шаарында. Элдер «Эй, жеп коем, антип коем» деп сүйлөйт. Мен кыргызым үчүн, мен өзүм метисмин, мен ачык эле айтам, мен Кыргызстанга барып жүрө албаймын. Жолдоруңарды карагыла, 76-жылы курулган жолдор. Ким, кайсы жерде бир жакшы 10 километр жолду эки бет кылып, төрт жол кылып оңдоп койду? Ким оңдоду? Кыргызстандын келечегин эч ким ойлобойт. Ошону силер ойлоп туруп, Адахан Мадумаровду түздөн түз алып келип коюш керек. Эч ким ойлой албайт, духуңар жетпейт. Мен бетиңерге айтам, дух деген адамдын жүрөгүндө болуш керек, пулунда эмес. Бир башка бир өлүм, а зато мамлекеттиң оңолсо, эртең биздин балабыз, аркабызда балабыз калат. Ошолор мындай спокойный, кеңири окуп, жакшы окуйт. Мектептерди көрүңүздөр, кайер жерге барбасын, мектептерибиз начар. Бүт жерде окуу сабагы начар, китептерибиз начар, жолубуз начар, айыл өкмөтүбүз начар. Эл башы, айыл өкмөт, начальник милиция, участковый, бүт бар жогу СДБК. Адамда кан тамыр болот да, кан тамыр экиге бөлүнө турган жерлери болот. Ошол жерлерде, бөлүнгөн жерлерде без оору болот. Без оору биздин прокурор, сот, милиция жана башкалар, мугалимдер, директорлор. Ошолорду жок кылыш керек. Ошону бүт бар жогун тазаласа, ошондо биздин Кыргызстан оңолот. Биздин Кыргызстан ага чейин оңолбойт. Мен Кыргызстанга көзүм жетпейт, капа болбогула, көзүм жетпейт. Барсаң эле бар жогу ала качып, жула качып атат. Чет мамлекеттен канча миллиондогон бул долларлар келди. Ар бириңердин мойнуңарда арыкка суу койгондон кийин пайнап чыгат. Кана пайнап эмне кылып койду? 16 000 түрмөдө отурган адамдар бар. Күнүнө 83 сомдон бөлүнөт да. Мен эсептеп чыкканмын, мен кызыгам политикага, мен ошол чындыкка кызыгам. 16 000 адамды күнүнө, суткасына 83 сомдон эсептеп койгон экен питанияны. Ошону 360 күнгө эсептегиле. Кана, калькулятор барбы? Эсептегиле, канча миллион жөндөн жөн кетип атат. Түрмөдөгүлөрдү бир туугандары, ата энелери продукт апарып туруп багат же жалганбы? Мамлекет нормальный тамак берди мына түрмөдө, араңарда болсо керек отургандар, же жалганбы? Айткыла. Ушул жолдордон канткенде чыга алабыз? Ушул жолдордо биз если чыга турган болсок, биринчиден, ынтымак менталитет бизде, кыргыздарда, жок. Урду сокту жашоону көрөбүз. Урду сокту жашоону токтотуш керек, ынтымакка келиш керек. Алла Таала дагы айтат го, кайсы жерде ынтымак болсо, ырыскы болот дейт. Биздин мына мекенчилер канчалаган миллион долларларды жөнөтүп атат. Ошонун бири дагы мындай Кыргызстанга келечеги жок. Эки этаж үйлөрдү салып атасыздар, башка жана башка кылып атасыздар. Ошону, мисалы үчүн, жети областка жети завод куруш керек. Биринчиден, жети заводко куруп, жети заводду ишке коюп, ошол эле өзүңүздөр иштейсиздер. Мына үйлөрүбүз курулуп атат Бишкекте, Ошто. Жерди сатып алат коммерция түрүндө. Ал архитектурага жооп береби? 8 балл жер титирөөгө жооп береби? Жооп бербейт. Кепилдик бере албайсыздар эч кимиңиздер. Сиз анда көп нерсеге макул эмес экенсиз. Сизге чоң рахмат.